Таксиде иштеп жүрүп, Москвадан эки комнаталуу квартира алдык, Аллага чексиз шүгүр. Эки комната болгондо дагычы, види аябай жакты да мага. Сага караңызчы. жакты? Вообще мощный экен, өзүм жашагым келип атыр. Сатпайсызбы э? Жок, сатпайм. Мен да ушу видке кызыгып алдым да. Келиңиздер, кириңиз. Первый взнос бердиңизби, берген жоксузбу? Без первоначальный взнос алдык, 1 сом бербедик. Мынакей, Акжол байке без первоначального взноса 54 квадрат метр white box мына Видный шаарынан алды. 1,5 жыл күтүп, мына ключун алып кирип отурат да. Программа 6% менен. Семейный. Семейный ипотека менен алдым. Айына платеж кандай болуп атат? 65 500 айга. Бул жерден Бул детский площадканы көрүп атабыз. Ооба, Могул садик э? Садик бул, ооба, уже быйылдан баштап иштейт, уже балдар буюрса садикке барып баштайт. Школасы да жанында. Ооба, школада нарагы курулат экен, баракта место турат. Курулат, Ошол жака школа болот. Айнектен карап эле балдарды бияктан карап коюп тура беребиз да. Квартира алгандан кийин көп вопрос чечилет: өзүңдүн үйүң, кеңири жашайсың, жумуштан кайтып үйгө шашасың, кандай бакыт, өзүңдүн үйүң, өзүң жайың, өлөр төшөгүң менен. Мына буюрса жетип отурабыз. Рахмат силерге, чоң рахмат компаниялар менен.